2 күн мурун Москвада кылмышка шектелген 2 кыргызстандык жаран полициянын операциясы учурунда каршылык көрсөтүп качышкан. Алардын бирөөсү ошол эле күнү 2-3 сааттын ичинде кармалып, экинчиси издөөгө алынган. Бул тууралуу Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлү Аскат Алиев төмөнкүлөрдү баяндайт. Üstüzdögü жылдын 19 декабрында Москва шаарынын Кунцево районунда Москва полициясы атайын иш жүргүзүп аткан убакта биздин Кыргызстандын эки жараны каршылык көрсөтүп бир опер кызматкерге бычак сайып качып кетишкен. Ошол эле күнү бирөөсү өздүгү аныкталып кармалып камакка отургузулган. Азыркы күнү айып угузулуп камакта отурат. Экинчисинин өздүгүн аныктоо боюнча атайын иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Бул эки жаран тең биздин Кыргызстандын жараны, бирөөсүнүн азыр өздүгү аныктала элек, бирок биздеги маалыматтар боюнча Кыргызстандын жараны. Азыркы күнү мына сүрөттөрү бар, издөө иштери жүрүп жатат. Булар биздин эле жарандарга каракчылык кылып атканда кармалган. Буга чейин дагы маалыматтар болгон, арыздар менен кайрылышкан булар боюнча. Борбор Азиялык мигранттар криптер болгон сот иштеринде котормочу болуп жүргөн Жанна Сабаева кантип эмгекчи мигрант кылмышкерге айланып жатканын күнүмдүк ишинде көрүп жатканын айтат. Биздин кыргыз мигранттарыбыздын жердештерибиздин айрыкча мына 20 жаштан 35 жашка чейинки жигиттерибиздин кылган иштери ушу көп кылмыштары көп болуп атат десем болот. Себеп дегенде мына биз тергөө бөлүмдөрү аркылуу улам ар кайсы бөлүмдөрдө ар кайсы кылмыш иштерди алып жүрүп атабыз. Каракчылык абдан көбөйдү. Ноябрь айында Өзбекстан Республикасынын жана Тажикстан Республикасынын жарандары менен дагы иштешип жатканбыз. Азыркы күндө болсо кыргыз жарандарына өтө көп кылмыш иштери ачылып, ошондой кылмыш иштердин үстүндө иштеп жатабыз. Кыргыз жарандарына абдан катуу тартибине көңүл бөлүнүп калды го деп ойлоп жатам. Себеп дегенде квартираларды басып алып, полиция кызматкерлери квартираны басып туруп, мына ошол жерден көп адамдар жайгашкан квартиралардан көпчүлүк адамдар ушул өздөрү квартираларынан да чыгып калышты, иштеген иштеринен да чыгып калышты. Кээ бир жарандарыбыз депортация болуп атышат. Мына ошон үчүн булар айласыздан же кетейин деп кете албайт өзүнүн мекенине, же бир жерде калайын деп кала албайт. Ошон үчүн дагы ушундай иштерге барып айласыздыктан болуп жатабы деп ойлойм. Бул өтө биздин кыргыз эли үчүн, коом үчүн өтө коркунучтуу нерсе. Москвадагы кыргыз диаспорасындагы коомдук ишмер Жаш күч спорт клубунун жетекчиси Айбек Мусаев Орусияга иштейм деп келген жаштардын кылмыштуулукка кириптер болуп жатканына себептер көп деген ойдо. Ошол эле жумушсуздук, ошол эле тарбия жоктугунан, ошол эле жеңил ойлуктан, жеңил тамак кылам дегендиктен, ошол эле образованиясы жоктуктан ар көп нерселер түрткү болушу мүмкүн да бул кылмыштарга баруудачы. Бул проблеманы токтотуу мен оюмча Кыргызстандан башташ керек. Ар бир үйдөн, ар бир ата эне баласын окутуп карап, бой жете элек талаага чыгарбай, чыгарса да жакшы насааттарын айтып, карап, контролдоп туруш керек. Ошондой эле бул жака келгенден кийин Москвада да ар бир мигрант кыргызстандык кыргыз диаспоралары менен иштешип, кыргыз диаспоралары, консульство, посольстволор иштеш керек. Мен ойлойм, специализированный бир борборлор болуш керек. Россияда мигранттар менен түз байланыш түзүп, ошолордун көйгөйлөрүн чече турган. Тилекке каршы бизде андай иш жүзүнө алып барган, ошондой жумуш кылган адамдар жок. Кыргызстандын элчилигинин маалыматы боюнча быйыл январь-ноябрь айларында 400 чукул кыргызстандыктар Орусияда сот жообуна тартылган. Оорулук, тоноо, алдамчылык жана зордуктоо беренелери боюнча кылмыштар эң көп катталган. Буга чейин болсо Орусиянын түзөтүү мекемелеринде 1,5 миңдей кыргызстандык жаран кылмыш жазасын өтөп жатканы маалымдалган. Лаззат Жаныбек кызы, Азаттык, Москва.